Баку шарында президент Садыр Жапаров менен жолуккан Азербайджан президенти Илхам Алиев Кыргызстан менен Азербайджан элдеринин бири-бирине канчалык жакын экенин ачык көрсөтүп турарын айтты. Эки өлкөнүн кызыкчылыгына багытталган соода жүгүртүүнү көбөйтүү, инвестициялык саясат, башка бир катар актуалдуу маселелер чечилип жатканын айткан. Кийинки жылы Садыр Жапаровду Азербайджанда мамлекеттик сапары менен күтүп жатканын да кошумчалады. Ал эми Садыр Жапаров болсо быйыл эки өлкө ортосунда дипломатиялык алака түзүлгөндүгүнүн 30 жылдыгы тууралуу айтып жатып, өлкө башчы бул аралыкта жакшы жетишкендиктер болгондугун белгилеген. Президент былтыр октябрда Илхам Алиевдин Кыргызстанга мамлекеттик сапар учурунда Азербайджан-Кыргызстан өнүктүрүү фонду түзүлгөнүн эске салды.